Бишкекте СИЗО 1де кармалгандар ызы чуу менен нааразычылык акциясын билдиришти. Бул тууралуу убактылуу кармоочу жайдын жанында жашаган тургундар билдиришти. Айыптануучулар 30 мүнөткө чейин козголоң чыгарганы айтылды. Жакынкы үйлөрдө темир буюмдарды такылдаткан добуштар угулган. Жергиликтүү булактардын айтымында, тергөө изоляторунун нааразычылыгы алардын жана СИЗО кызматкерлеринин ортосундагы түшүнбөстүктөргө байланыштуу. Азыркы учурда тергөө изолятору тынчып, такылдатууну токтоткону белгилүү болду. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы билдиргендей, камактагылар режимди бузууну каалашканда темир буюмдарды ургулаган учурда көп кездешет. Башкача айтканда, тергөө абагынын режимине баш ийгиси келбейт.